Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Rasulillah. İnşallah Menhecü Salikin kitabına sağız umatağız. Ötkөнгү sabağızda masıga jana baypaqa mas tartуу jönүндө окуп өткөнбүз. Бул сабакта иншалла даратты бузуучу нерселерди окуйбуз. Бул алым айтып жатат: Бабу навақидил вуду, даратты бузган нерселерди эскерген бөлүм. Эми даратты бузуучу нерселерди окурдан мурда бул бөлүмдөгү бир негиздүү алымдар эскерген эрежени айтып өтө турган болсок, негизи кандайдыр бир амал, кандайдыр бир нерсе даратты бузат деп айтуу үчүн сөзсүз түрдө шарияттан далил керек. Негизи эч бир амал, эч бир нерсе даратты бузбайт, даратты сындырбайт. Кайсы нерселер сындырат? Бир гана шарияттан ошо даратты бузат деген далил келген болсо, ушул амал даратты бузат деп далил келген болсо, ошолор гана бузат. Бул эрежеден чоң пайда алабыз. Ал кандай пайда? Эгерде бир кандайдыр бир амалды бул даратты бузуучу же бузуучу эмеспи деп талашып кала турган болсок, анда ошону карайбыз. Ошонун даратты бузуучу экендигине далил келгенби шарияттан? Эгерде далил бар болгон болсо, туура сахих далил болгон болсо, анда ал даратты сындыруучу болуп эсептелинет. Эгерде далил жок боло турган болсо, анда негиз эч бир нерсе даратты сындырбайт. Бир гана далил келген гана нерселер сындырат. Андан кийин айтып жатат: "Вахия", алар төмөнкүчө. Биринчиси ал-хариджу минас-сабилайни мутлакан. Эки жолдон чыккан нерселердин баары даратты сындырат деди. Алдыңкы жыныстык мүчөдөн жана арткы тешиктен чыккан нерселердин баары даратты сындырат деп айтты. Эми бул эки жол менен, эки жолдон чыккан нерсенин бардыгы даратты сындырабы же болбосо кээ бир гана нерселер сындырабы деген маселеде алымдардын арасында чоң талаш бар. Көп алымдар айтат, ошол нажасаттын жолунан чыккандын баары даратты сындырат деп айтышат. Ал эми экинчи ой бар. Катада деген табииндин жана Рабиатир Раи деген алымдын алардын ою жок. Ал эки жолдон чыккандын баары даратты сындырбайт. Бирок ошол эки жолдон чыккан нерселердин ар бири өзүнчө каралат дейт. Эгерде нажас нерсе болгон болсо, анда ал даратты сындырат. Эгерде таза нерсе чыккан болсо, анда ал даратты сындырбайт деп айтат. Биз башында айтып өттүк, кандайдыр бир нерсени даратты сындырат деп айтыш үчүн ага далил керек деп. Ошол себептен ушул Катада деген табииндин ою Аллах алам туураак деп кээ бир алымдар айтышат. Неге дегенде, ошол негизи эч бир нерсе сындырбайт, качан гана далил бар болсо, ошол гана сындырат деп. Эми ошол эки жолдон чыга турган нерселердин ар бирин өзүнчө карай турган болсок, алар төмөнкүчө. Биринчиси чоң зара жана кичинекей зара. Бул экөө даратты сындырат. Буга далил Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Лакин мин гаитин ва баулин ва наумин". Биз масыга мас тартуу жөнүндө айтканда бул хадисти эскерип өткөнбүз. Масыга мас тартууда уруксат бергенде, эгерде чоң зара кылган болсоң, же болбосо кичине зара кылып даратын сынган болсо, же болбосо уктап даратын сынган болсо, ошондо масыга мас тартса болот деп айткан. Ошол хадис эскергенбиз. Бул жерде ушул нерселер бул хадисте даратты сындыруучу экендигини эскерип жатат. Анткени дарат сынгандан кийин ушул мас тартасың. Бул эми алымдардын арасында талашсыз маселе, ижма түзүлгөн маселе. Чоң зара жана кичинекей зара булар даратты сындырат. Эми дагы экинчи нерсе бул желдин чыгуусу. Желдин чыгуусу дагы бул даратты сындыруучу нерсе. Буга далил Сахih Муслимде келген хадисте Абу Хурайра радhiyallahu anhu риваят кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтып жатат: "Иза важада ахадукум фи батниhi шай'ан фа ашкала алейхи ахраja минhu шай'ун ам ла фала яхруjanna минал масjidi хатта ясма саутан ау яжида рихан". Эгерде силердин бирөөңөр ичинде бирдеке сезип атса, жел чыгып кеткендей болуп атса, шектенип атат дейт. Жел чыктыбы, чыкпадыбы деп. Ал намазыны бузбасын дейт. Мечиттен чыкпай эле койсун, дараты сынган жок дейт. Качан гана ал ошол желдин жытыны же болбосо үнүнү укмайча дейт.
Бул деген эгерде желдин жытыны жыттаган болсо, же болбосо үнүн уккан болсо, даратты сынат экендигине далил болот. Жана бул нерседе дагы алымдардын арасында эч бир талаш жок, ижма түзүлгөн маселе. Демек, эки жолдон чыгуучу нерселерден эң биринчиси бул чоң зара жана кичинекей зара, алар даратты сындырат. Жана экинчиси болсо бул желдин чыгуусу. Ал эми үчүнчүсү болсо мази. Мази деген бул адамдын шахваты козголуп дүүлүккөндө уругунан мурда, атып чыгуучу уругунан мурда чыгуучу суюктук. Ошону мази деп аталат. Бул дагы даратты сындыруучу нерседен. Буга далил Сахих Бухари Муслимде келген хадисте Али радыйаллаху анху мази жөнүндө сураганда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Фихил вуду." Мазиден дарат алыш керек дейт. Бул дагы алымдардын арасында эч бир талаш жок болгон маселелерден ижма түзүлгөн. Төртүнчүсү болсо ал-вади деп коет. Вади деген бул кичинекей зара кылгандан кийин, жыныстык күчөдөн тийгенден кийин ошонун артынан кээ бир адамдардан бир суюктук чыгып калат. Ошол суюктук ал дагы даратты сындыруучу нерсе. Тийип бүткөндөн кийин, бир аздан кийин кээ бир адамдарда ошондой суюктук чыгып калат. Ал дагы даратты сындыруучу нерсе. Буга далил Абдуллах ибн Аббас деген сахабадан фатва келген. Жана ошондой эле бул алымдардын арасында эч бир талаш жок болгон ижма маселе. Буга далил сахабанын фатвасы жана ижма. Андан кийинкиси болсо дамул истихада. Хайыз маселесинде келет. Аялдардын этек кири каны бар, андан кийин истихада деген кан бар. Оорунун себебинен келген. Хайыз кан эмес, оорунун себебинен келген кандар, ал дагы даратты сындыруучу. Буга далил дагы ижма түзүлгөн. Жана ошондой эле Айша радыйаллаху анхадан дагы фатва келген. Айша деген Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын аялы, сахаба аял, бул дамул истихада даратты сындыруучу экендигине фатва берген. Жана экинчи далил бул ижма. Эми ушул нерселер, эки жолдон чыгуучу ушул нерселер даратты сындыруучусу. Биринчиси чоң зара, жана экинчиси кичинекей зара, үчүнчүсү желдин чыгуусу, төртүнчүсү мазинин чыгуусу, шахват козголгондо чыгуусу. Бешинчиси болсо вадинин чыгуусу, зара кылгандан кийинки суюктуктун чыккандыгы, бул да даратты сындырат. Алтынчысы болсо дамул истихаба. Ошол аялдардын жыныстык күчөсүнөн, оорун себебинен келген кандагын ал даратты сындырат. Ал эми ушул эки жолдон башка, биз айттык башында, башка нажас эмес нерселер чыккан болсо, анда алар даратты сындырбайт деп. Аларга мисалдар кандай дегенде, алымдар айтышат, эгерде аял кишинин жыныстык мүчөсүнөн жел чыга турган болсо, ал даратты сындырбайт. Жана ошондой эле аял кишинен шахваты козголбой эле жөн эле жыныстык мүчөсүнөн суюктук чыга турган болсо, шахваттын себебинен эмес, жөн гана суюктук чыга турган болсо, ал дагы даратты сындырбайт деп айтышат. Анткени алардын даратты сындыруучу экендигине далил жок. Эгерде ал даратты сындыруучу нерсе болгондо, шарият аны ачык айкын баяндамак деп айтышат алымдар. Жана ошондой эле адамдын арт жагынан эгерде кургак нерсе чыга турган болсо, мисалы таш жутуп алган болсо, ошол таш кургак бойдон чыга турган болсо, ал дагы даратты сындырбайт. Же болбосо бир курт чыга турган болсо, кургак, ал дагы даратты сындырбайт деп айтат. Эгерде эмне себептен, анткени ал нерсенин даратты сындыруучу экендигине далил жок. Бул ушул биринчи даратты сындыруучу нерсенин биринчи маселеге байланыштуу маселелер бардыгы. Биринчисинде айттык, эки жолдон чыккан нерсенин баары даратты сындырат деп. Ушул эки жолдон чыккан нерселер, ушул нерселер, сындыруучу нерселер. Андан кийинки даратты сындыруучу нерсе бул адамдын денесинин башка эки жолдон башка жагынан, денесинин бардык жеринен, кайсы жеринен болбосун, нажас нерсе көп чыга турган болсо, ал дагы даратты сындырат. Эки шарт менен, биринчиси ошол денеден чыккан нерсе нажас болуш керек, экинчиси болсо ал көп болуш керек. Буга мисал эмне дегенде, биринчи мисал бул кан. Адамдын денесинен кан чыга турган болсо, ал даратты сындырат. Буга далил Ибн Умар деген, Абдуллах ибн Умар деген сахабадан келген. Ал мурду канап кеткенде даратын кайта жаңылап дарат алган. Бул ошо даратты сындырат экендигине далил болот. Ал эми айттык, бул көп
көп болуш керек деп. Биринчи шарты нажас болуш керек. Биз нажасаттарды окуганда кандын нажас экенин окуганбыз. Биринчи денеден чыккан нерсе нажас болуш керек, экинчиси көп болуш керек деп. Ошондой эле ошол көп болуу керек экендигине шарт Ибн Умар радыйаллаху анхудан ошол эле сахабадан фатва келет. Ал ушул денесиндеги кичинекей бир жараны сыкканда кичине бир аз канчып кетет. Анда ал дарат албай эле окуйт. Ошондой эле Абдуллах ибн Аббас радыйаллаху анху фатва берген. Бул кан эгерде көп боло турган болсо, анда дарат алыш керек деп Абдуллах ибн Аббас дагы ушундай фатва берген. Демек, бул денеден кан чыкса, ал даратты сындырат экендигине далил ушул сахабалардын фатвасы. Ошондой эле ал кандын дагы көп болсо ошондо сындырат экендигине далил дагы бул сахабалардын фатвасы. Эми кандын көбү менен азыны чегини дагы нажасаттар жөнүндө айтканда айтып өткөнбүз. Абдуллах ибн Аббастан келет. Аз менен көптүн чеги ал адамдын, ар бир адамдын өзүнүн нафсына кайтат. Эгерде өзүң нафсыңда көп деп, жиркени көп деп билип атсаң, ошол ал көп болот. Ал эми бир аз эле кан деп, аз деп билип атсаң, анда аз болуп эсептелет. Бул ар бир адамдын абалына жараша болот. Кээ бир адамдар көп канга аралашкандар аны анча-мунча канды аз деп билиши мүмкүн. Мисалы үчүн касап эт менен иштегендер, алар бир аз кандарды аз деп биле бериши мүмкүн, анча-мунча канды. Кээ бир кан көп аралашпаган киши бир аз кан болсо деле аны көп деп билиши мүмкүн. Эгерде нафсыңда көп деп билип атсаң, анда дарат алыш керек болот. Ошондой эле денеден чыккан нерселер башка. Экинчиси бул кускунду. Эгерде кускан болсо, көп кускан болсо, анда ал да даратты сындыруучу нерсе. Буга далил дагы Абдуллах ибн Умар деген сахабадан келген. Эгерде даратты сындыруучу нерселерди эскергенде, ал ушул кусууну да эскерген. Алымдар айтышат, эгерде көп болгон болсо, анда кускандагы ооз толо көп болсо, анда ал да даратты сындыруучу нерсе деп айтышат. Бул алым ушул экинчиси даратты сындыруучу нерсенин экинчи эскергенде ваддамул касир ва нахвихи. Көп кан чыккан болсо денеден, же болбосо ошого окшош нерселер деп айтты. Бул көп канды айтып өттүк далил менен. Жана ошондой эле ошого окшош нерселер ал ошо кускунду. Же болбосо башка нажас нерселер. Чоң зара болсун, кичинекей зара болсун, эки жолдон эмес, дененин башка жагынан бирөөнү, мисалы үчүн бөйрөгө оруп, шлангы коюп чыгарабы, кандай жол менен чыгарган болсун, денесинен чыккан болсо, ошол нажас нерселер. Анда ал даратты сындырат. Андан кийин бул алым айтып жатат. Үчүнчүсү вазавалул акли бинаумин ау гайрихи. Акылдын кетүүсү уйку менен же болбосо башка нерсе менен акылдын кетүүсү дейт. Акылды кетүүсүнө алымдар айтышат 4 нерсе кирет деп. Биринчиси болсо эс ооп калуу. Адамдын эстен танган болсо, эс ооп калган болсо, ал анда даратты сынат. Бул алымдардын арасында ижма болгон маселе, алымдардын арасында талаш жок. Демек, бул даратты сындыруучу экендигине, эсиң танса дарат сынат экендигине далил бул ижма. Экинчиси болсо жинди болуп калуу. Эгерде акылы тайып кетип, жинди болуп кала турган болсо, сол адам, ал дагы даратты сынат. Буга дагы далил ижма. Алымдардын арасында эч бир талаш жок. Үчүнчүсү болсо мас болуу. Эгерде мас болуп акылын жогото турган болсо, анда ал дагы даратты сындырат. Бул дагы ижма болгон маселе. Алымдардын арасында талаш жок. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Ла тaqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Силер мас абалыңарда намазга жолобогула, өзүңөрдүн айткан сөзүңөрдү биле турган абалга жетмейинче дейт. Эми алымдар айтышат, эгерде аракты же болбосо спирт, ошондой мас кылуучу нерселерди жөн эле ичүүсү ал даратты сындырбайт. Эгерде мас кылбаган болсо, даратты сындырбайт. Качан даратты сындырат? Ошол мас болуп акылын жоготсо, ошондо даратты сындырат. Бул деген арак ичсе, спирт ичсе болот деген эмес. Ал арак ичүү, башка мас кылуучу нерселерди ичүү ал чоң күнөө. Бирок кээ бир абалда билбей же кандай абалда болсун, бир аз ичип алган болсо, мас кылбай турган деңгээлде билбей ичип алса, ал даратын сындырбайт. Качан даратын сындырат? Эгерде акылны жоготсо, даратын сындырат.
Төртүнчү нерсе бул уйку. Эгерде уктаган болсо, анда дараты сынат. Уйкуда бул маселеде өтө алымдардын арасында талаш чоң. Кандай абалда уктагандын дараты сынат, жаты уктаса сынабы, аз эле уктаса сынабы деген ушул көптөгөн маселелер бар арасында. Эми бул биз ушул өзүбүз алымдардын, устаздардын жардамы менен туура деп билген ойду гана эскерип чектиребиз. Анткени бул маселеде өтө талаш күчтүү, талаш чоң. Уйку качан даратты сындырат? Эгерде жатып уктаган болсо, анда ал даратты сындырат. Уйку даратты сындыруучу экендигине жанакы хадис Сафван ибн Ассал деген сахаба риwayat кылган. Мас тартуу жөнүндө айтканда, лакин мен гаитин ва баулин ва наумин. Мас тартууну ошо даратын чоң же кичинекей зара кылып сынган болсо, же болбосо уктап сынган болсо, анда мас тартсаң болот деп айткан. Демек, уйку дагы ошол даратты сындыруучу нерселерден экендигине далил болот. Эгерде алымдар айтышат, ушул уйку даратты сындырат деген алымдар айтышат, бул жатып уктаганга гана тиешелүү. Эгерде отуруп уктай турган болсо, анда анын дараты сынбайт дейт. Буга далил Абдуллах ибн Умар деген сахабадан фатва келген. Ушул отуруп уктаса дарат сынбайт экендигине. Отуруп уктаса дарат сынбайт экендигине ошол Абдуллах ибн Умардан фатва келген. Андан кийин бул алым айтып жатат, төртүнчүсү ва аклу лахмил жазур. Ошондой эле төөн этин жеген дагы даратты сындырат деди. Буга далил эмне дегенде, бул алым акырында эскерет, биз бул жерде эскерип кете берели. Буга далил Сахih Муслимде келген хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сурашты. Койдун этин жесек дарат алабызбы дегенде, кааласаң дарат ал деди. Андан кийин сурады. Төөн этин жесекчи десе, ооба дарат аласың деп айтты. Бул дагы талаш маселе, бирок биз айтканбыз, талаш маселелерде далилге кайтабыз деп. Бул хадис ачык айкын ошол төөн этинен дарат алыш керек экендигине далил болот. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ооба төөн этинен дарат алгыла деп айтты. Алымдар айтышат, төөнүн бул этине гана тиешелүү эмес, бул баардык жагына тиешелүү дейт. Төөн этин жесең дагы, сүтүн ичсең дагы, эти кайнаган суун ичсең дагы ал дарат сынат деп айтышат. Төөн этини жесең дарат сынат деген алымдар ушундай айтышат. Андан кийин айтып жатат, бешинчиси омасул мар'ати би шахватин. Аялды шахват менен кармоо. Эркек адам аялды шахват менен кармаса, анда дараты сынат деди. Биз башында айтып өттүк, эгерде далил туура болсо, анда даратты сындыруучу болот. Эгерде далил туура эмес болсо, ага ал даратты сындыруучу болбойт деп. Эми ушу аялды кармаганда даратты сындырат деген алымдар аятты далил кылышат. Аллах Таала таямун жөнүндө айтканда, аула мастум ниса, эгерде аялдарды кармасаңар, ошондон таямун алсаңар болот дейт. Суу таппаган кезде. Бул маселе дагы алымдардын арасында талаш маселе. Кээ бир алымдар аялды кармаса дарат сынат деп айтат. Кээ бир алымдар дарат сынбайт деп айтышат. Негизи Аллах алам туурасы бул аялды кармаган, шахват менен кармасын же жон кармасын ал даратты сындырбайт. Анткени бул аяттын мааниси аула мастумун ниса, аялдарды кармасаңар деген мааниси Ибн Аббас деген сахабанын тафсир келген, ал кармоодон максат ал кошулуу, жима кылуу деген. Ошол жима кылсаңар, кошулган болсоңор, анда кошулуп жунуп болгондон кийин ошо суу таппасаңар таямун кыласыңар деп ошол жөнүндө айтып жатат дейт. Бул жөн эле кармоого эмес. Ошон үчүн Аллах алам туурасы бул аялды кармаган даратты сындырбайт. Андан кийин айтып жатат, алтынчысы омассул фардж. Адам баласы өзүнүн жыныстык мүчөсүн кармаса ал дарат сынат деди. Буга далил эмне дегенде, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, "Ман масса закараху фальятавадда." Кимде ким өзүнүн жыныстык мүчөсүн кармаса, анда ал дарат алсын. Бул хадисти Имам Ахмад, Имам Бухари деген чоң алымдар, хадис алымдары сахих деп айтышкан. Сахих деп өкүм беришкен. Анткени дарат сынбайт деп
жыныстык мүчөнү кармасаң даарат сынбайт деген алымдар бар. Бул да талаш маселе. Алар кээ-биркилери бул хадисти даиф деп айтышат. Биз айтабыз бул чоң Имам Ахмад, Имам Бухари деген көп алар хадис илимдеринен эң алдыңкы алымдар болгон ошолор сахих деп өкүм беришкен бул хадиске. Эми алымдар ушул жыныстык мүчөнү кармаса даарат сынат деген алымдар айтышат. Бул жыныстык мүчөнү кармоодо адам өзүнүн жыныстык мүчөсүн кармаса дагы, башка бирөөнүн жыныстык мүчөсүн кармаса дагы ал даарат сынат дейт. Ошондой эле аял киши жаш баланын өзүнүн жаш баласынын жыныстык мүчөсүн кармаса дагы даараты сынат дейт. Ошондой эле жыныстык мүчө дегенде эки келет. Алдыңкы жыныстык мүчө жана ошондой эле арткы тешик. Ошол экөөнү кармаса даарат сынат. Андан кийин алымдар айтышат, ошо кармаса дегенде колдун алакан менен, колдун ич жагы менен кармаса ошондо сынат деп айтышат. Эгерде колдун башка жактары, колдун сырт жактары, башка жактары тийип кеткен болсо жыныстык мүчөгө, анда даарат сынбайт деп айтышат. Андан кийин бул алым айтып жатат, ва тагсилул майит. Жетинчиси дейт, өлүк жууган болсо, эгерде бир адам өлүк жууа турган болсо, анда ал жуугандан кийин даарат алыш керек дейт. Даарат сынат дейт. Буга далил эмне дегенде, буга далил Абдулла ибн Аббас деген сахабадан, Ибн Умар эки сахабадан фатва келген. Сахабалардын фатвасы далил болот буга. Эгерде бир адам жаназадан мурда өлүк жууа турган болсо, анда ал даарат алыш керек. Аллаху алам. Андан кийин айтып жатат, варридда, 8-инчиси динден кайтып кетүү, динден чыгып кафыр болуу. Ал дагы эгерде даараты бар абалда кафыр болуучу амалдарды кылып, динден чыгып кайтып кете турган болсо, анын даараты сынат. Кайра динге кире турган болсо, анда башкадан даарат алыш керек. Намаз окуйм десе. Мен динден чыгардан мурда дааратым бар эле деп, ошол даараты менен намаз окуйм десе, ал жараксыз болот. Анткени динден чыкканда адамдын бардык амалдарын жараксыз кылат. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Ла ин ашракта ла яхбатанна амалик." Эгерде ширк кыла турган болсоң, анда амалдарың жараксыз болот дейт. Бул ширк динден чыгаруучу амалдардан. Андан кийин бул алым айтып жатат, ушул эскерген маселелердин кээ-бирлерине кыскача далилдерди эскерет. Биринчи айтты, эки тешиктен чыккан нерсе дааратты сындырат деп. Ага далил дейт, Аллах Таала айтып жатат: "Аужа ахадун минкум минал гаит ау ламастум ниса." Эгерде силердин бирөөңөр зара кылып келген болсо, же болбосо аялдарын кармаган болсо, анда ошондо таямун кылат деп, суу таппаса таямун кылат деп, ошол жөнүндө сөз болгон аятты эскерди далил катары. Ошол эки жолдон чыгуучу нерсе дааратты сындырат экендигине далил. Андан кийин төөн этини жесе дааратты сындырат дедик, ошого дагы далил алып келди. Айтып жатат, "Суиля наби саллаллаху алейхи ва саллям анил вудуи мин лухумил ибл факала наам", раваху Муслим. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям төөн этин жегенде даарат алабызбы деп суралганда, ал ооба даарат аласыңар деп айтты. Бул Сахих Муслимде келген хадис. Ошондой эле андан кийин биз эскерген хадисти айтты, мас тартуу жөнүндөгүнү. Ва кала фил хуфайн валакин мин гаитин ва баулин ва наумин, раваху Насаи ва Тирмизи ва саххаха. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мас тартуу жөнүндө кайсы дааратсыздыктардан мас тартабыз дегенде, ал айтты, чоң же болбосо кичинекей зара кылган болсоңор, же уктап ушул нерселер менен дааратыңар сынган болсо, анда мас тартасыңар деди. Эгерде жунуп болсоңор, анда жуунушуңар керек деген мааниде. Демек бул 3 нерсе, чоң зара, кичинекей зара жана уйку, бул дааратты сындырат экендигине далил болот. Бул алым ушул далилдерди аягында эскерди. Бул хадисти Насаи жана Тирмизи риваят кылган, жана Имам Тирмизи бул хадисти сахих деп өкүм берген деп айтты. Ушул жерге чейин daaratты, жалпы daaratты бузуучу нерселерди 8 нерсени эскерди, жана ошол 8 нерсени биз 8 нерсеге кошумча кылып, эки жолдон чыгуучу нерселерди чечмелеп эскердик, жана ошондой эле акылын жоготуу деген нерседе, ошол маселеде дагы кээ бир кайсы нерселер кирет, ошолорду эскердик. Ушу менен иншалла daaratты сындыруучу нерселер бүтөт. Иншалла кийинки сабакта гусул жөнүндө окуп өтөбүз иншалла. Аллах Таала ийгилик берген болсун. Саллаллаху алейхи ва саллям ала хайри халқи Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи ажмаин.